Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Мен кез менен ушундай кичинекей айрым кайрылууларды жазап турам. Жакшы билесиздер, мен катталуучуларыма. Мына Твиттерде дагы, Фейсбукта дагы, Инстаграмда дагы мага көп суроолорду берип атат, жана башка постторду көрүп атам. Бүт баары айтып жатышат. Бул жанагы биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич тиги Тажикстанга Эмомалиге барбаш керек болчу. Нейтралдык аймакта жолугуш керек болчу. Же болбосо өзү келсин деш керек болчу. Ал жерге барганда алдына түшкөндөй болуп калды. Биздин жарандарыбызды кырып ийген камкор адамга эмнеге барат деген көп ошого окшогон посттор болуп атат. Ошого окшогон суроолорду мага жөнөтүп сурап атышат. Тынбай эми бул нерсеге комментарий бербей жөн эле койсо болмок, бирок уламдан улам көп болгондуктан айтууга туура келет да. Кымбаттуу катталуучулар, кымбаттуу достор. Өлкө башынын бирден бир негизги максаты бул элин багып, элин сактап, мамлекетти өнүгүү жолуна алып баруу. Ошонун ичинде бирден бир бул коңшулар менен тил табышып, тынч, жакшы алакада жашоо. Өткөндө кыргын болуп кетти, туура. Биз тарап албетте көбүрөөк жабыркады деп айтып атабыз. Биз тарап биз айтабыз, айта беребиз. Бул окуяда Тажикстандын күнөөсү Рахмондун бийлигинин, режиминин түздөн түз күнөөсү чоң болду деп. Биз аны айта беребиз. Ошондой эле айтууларды, ошондой эле позицияны өзүнүн чындыгын тажик тараптагы айтып келет. Биз жана айтып отурсак, барбашы керек биздин президент ал жерге. Эмнеге барды? Алдына түшкөндөй болуп калды, унижение болду деп айтып жатабыз. Бул жөн эле текеберчилик, жөн эле куру намыс. Биз ага куру намыс болбошубуз керек. Биз коррупциянын чоңдугуна куру намыс болушубуз керек. Биз элибиз кыйналып оор абалда турганына намыс танышыбыз керек. Биз ушунча байлык ресурстарыбыз туруп, ички коррупцияны жеңе албай, мамлекетибизди тыныраак башкара албай, ичинде башаламандыкты тыя албай атканына намыстанышыбыз керек. Биз мурдакы 15 союздан чыгып келген, эгемендүүлүк алып келген, өз алдынча жүргөн мамлекеттин эң арткысы болуп калганыбызды, экономикада, башка тармактарда ошерекеге намыстанышыбыз керек. Мына намыстана турган нерсе толтура. Ал эми президент ал жерге барбай койсо, бул да ана макоочулук болмок. Президент жок, нейтралдык аймакта мен сүйлөшөм, же болбосо сүйлөшпөйм деп барбай койсо, мына ошондо өзүнүн пас деңгээлин көрсөтмөк. Дипломатиялык жол эң жакшы жол. Биз мушташканга кечикпейбиз. Кырылышканга, өлүшүп кеткенге, атышып кеткенге эч качан кечикпейбиз. Аны любой учурда кылса болот. Мына биз айтабыз го популярдуу сөз. Любой учурда антип кетүүгө кеч эмес. Бирок дипломатиялык ыкмаларды колдонууга кечип калышыбыз ыктымал. Жакшы мамиле түзгөн учурларды пайдаланууга кечип калышыбыз ыктымал. Чоң маселелерди, орчундуу кыйын маселелерди сүйлөшүү тынчтык жолу менен чечип алганга кечигип калышыбыз ыктымал. Дагы ондогон, жүздөгөн, миңдеген жанды, жарандарды сактап калууга кечигип калышыбыз ыктымал. Эгерде тил тарап текеберленип, намыстанып, биз кыйыныраакпыз, биздин күчүбүз чоңураак, керек болсо кыргыздардын өпкөсүн үзүп коебуз, кааласа келсин деп атса, ошончо дагы барышыбыз керек.
ошентсе дагы акыркы мүмкүнчүлүктү пайдаланганга аракет кылышыбыз керек. Барып ал Рахмон жаманбы, камкорбу, режим түзүп алдыбы, аймасы жок. Ал килейген өлкөнүн башчысы. Ал дагы ошоки 7 миллион, 8 миллион, 10 миллионго жакын калктын башчысы. Каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы, ошол өлкөнүн тагдырын чечип турган адам. Ага барыш керек сөзсүз түрдө. Ага эч кандай намыстанып, мына биз бардык, анан тиги болдук деген туура эмес көз караш. Бул биздин душмандар ушинтип чыгарат, душмандар. Андай көз карашта болбошубуз керек, туугандар. Кайсы өлкө болбосун, эмне болбосун биз барышыбыз керек. Дагы бир нерсе ушуга кошуп айтып кетейин. Биз отуруп алып эле кыйын боло беребиз да, ошо кытайларды мисалы жек көрүп элечи. Кытайлар шүнчүктөр, кытайлар балет, кытайлар жаман дей беребиз да. Кытай деген бул дүйнөлүк держава эле эмес, Кытайдын экономикасы бүгүнкү күндө дүйнөнүн эң алдында. Биз Кытайды пайдаланып байып кеткендин ордунда биз отуруп алып, кур намыс кылып алып, мисалы Кытай ит, Кытай куш, Кытай тигил бул деп атабыз да. Ошол эле учурда Кытай 10 күн чегарасын жаап койсо, мурдубуздан чимкирик агып, шүмшүйүп жатып калабыз, туугандар. Биз антип отурсак эч качан өспөйбүз. Кытай болобу, тажик болобу, өзбек болобу, казак болобу, тил табышып булар менен аке-жаке деп ийкемдүү болчу жерде, биздин намысты коргой турган жерде коргоп, биздин кызыкчылык бар жерде тике туруп, ошол кызыкчылыкты кандай жол менен болсо да коргонго аракет кылышыбыз керек. Азыркы учурда Садыр Нуркожоевич ийкемдүүлүк кылып барып атат. Тиги улуу киши, мейли келбейби, мейли мындай орто нейтралдуу аймакта сүйлөшпөйм дейби, мейли барсын, сүйлөшсүн. Ал аксакал менен дагы канчалык камкор болбосун, тиги болбосун дагы анын тилин тапканга аракет кылсын. Мына биз ошорекин тилешибиз керек. Ошорекиге умтулушубуз керек. Антпесек биз ушинтип отура берсек, эч качан өнүкпөйбүз. Куру намысчылык деген башка жерде болуш керек. Мындай эмес. Куру намысчылык деген жанагы ысырапчылыкта болуш керек. Жөн эле ысырап кылып аткан. Куру намыс деген ички ресурстарды колдоно албай жатканыбызда болуш керек. Куру намыс деген жанагы мен айткан бюрократия, коррупцияда болуш керек. Куру намыс деген биз билимибиздин төмөнү болуп аткан мына ошондо куру намыс болуш керек, туугандар. Макулбу? Мен ошону айтып кетип элем. Бул да менин жеке ой пикирим. Эч кимге таңуулаган жокмун, кыйкырынбай, өкүрүнбөй, каалаганыңар уккула, каалабагаңар отменить подписку дегенди басып коюп чыгып кете бергиле, макулбу? Сак саламат болуңуздар.